Үстүбүздөгү жылдын 5-май күнү Бишкек шаарынын 9 жаштагы тургуну Лидия Видясова жоголгондугу тууралуу коомчулук массалык маалымат каражаттары аркылуу билген. Жакынкы күндөрү Ыстык Ата районунун Дмитриевка айылындагы үйлөрдүн бириндеги жертөлөдө жоголгон 9 жашар кыздын жансыз денеси табылган. Анын колу буту скотч менен оролуп, денеси салафан баштыкка салынгандыгы да маалым болду. 6 мая 2013 года в дежурной части УДО Первомайского района с письменным заявлением обратилась. 6 май күнү 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө 1986 жылы туулган Юлия Видясова аттуу айым арыз менен кайрылып, Лидия Видясова аттуу 9 жаштагы кызы жоголуп кеткендигин билдирген. Аны издеп табуу үчүн райондук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы көтөрүлүп, жоголгон кызы изделе баштаган. Оперативдүү издөө иш аракеттеринин натыйжасында 17 май күнү Аламүдүн районунун Арашан айылында бул кылмышка шектүү делинип, 1983 жылы туулган Андрей Овчинников жана 1969 жылы туулган Бактыгүл Беккайзиева аттуу жарандар колго түшүрүлгөн. Сурак учурунда Андрей Овчинников наристе кызды Ысык Ата районундагы Димитриевка айылына алып барып, муунтуп өлтүрүп көмүп салганын айтып берди. Кылмышка шектүүнү айтылган тарыйка алып барганыбызда кызды көмгөн жерин көрсөтүп берди. Тешилүү соттук экспертизалар дайындалып жатат. Андрей Овчинниковдун үстүнөн кылмыш жаза кодексинин 97 киши өлтүрүү, 123 адам мурдоо беренелери боюнча кылмыш иши козголуп, учурда ал СИЗОдо. Ал эми Бактыгүл Беккайзиевага иликтөө иштеринин жыйынтыгынын негизинде юридикалык баа берилет. Айтмакчы, ал каза тапкан кыздын багуучусу болгон. В настоящий момент возбуждено уголовное дело по статье 97. Убийство. Азырынча кылмышка шектүү делинген Андрей Лидияны эмне себептен уурдаганы белгисиз. 9 жашар кыз эмнеден улам ажал тапканы соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыккан соң так аныкталат. Её не задушили, у неё всё лицо испохаблено. А так она этот там удуш я не видела. Кызымдын өлүгүн көрдүм. Анын мойнунда муунткандын эч кандай белгилери жок. Бирок колу бутунда скотчтун издери бар. Жана дагы колунда, бетинде чоң-чоң шишиктерди көрдүм. Кызымды муунтуп эмес, башкача жол менен өлтүрүшү да мүмкүн. Там вот как или пытали, или били её, у неё прям повреждена сильная ручка одна. Что? Честно сказать, я сама не знаю. Я надеюсь, что у нас милиция, может, она всё-таки узнает и сообщит, и в курс поставит. Ал эми кылмышка шектелип кармалган Андрей Овчинников жогорудагы кылмышты мойнуна толугу менен алып, окуяны төмөндөгүдөй баяндап жатат. Просто не знакомился с бабулей, с женщиной, да, с няней. Это няня её, да? Да. Сергей деген досумдукунан Бактыгүл менен тааныштым. Мен барганда алар арак ичип отурушуптур. Мен да кошулдум. Эртеси Бактыгүл экөөбүз ал жашаган үйгө бардык. Эки кичинекей кыз бар экен. Бактыгүл мен баккан кыздардын апасы көп ичет. Ар кайсы эркектер менен жүрөт. Аны менен тааныштырам сени деп алып келген болчу. Бактыгүл улуусун эшикке чыгарып жиберген соң экөөбүз арак ичтик. Ал мас болуп уктап калганда мен көчөгө чыгып, Лидияны көрүп калдым. Жүр апаңа барабыз деп алдап ээрчитип алып, Ысык Ата районуна караштуу. Димитриевка айыл дагы туугандарымдын бош үйүнө алып келдим. Мас болгондуктан барганда эле уктап калдым. Лидия болсо сыналгы көрүп жаткан. Эртең менен ойгонсом, мени Бакуля издеп жатат. Эми апам издеп баштайт. Үйгө мектепке барышым керек деп ыйлап кирди. Издөөдө жүргөндүктөн ал кыз аркылуу мени кармап алышабы деп коркуп, аны колум менен муунтуп өлтүрдүм. Андан соң баштыкка салып жертөлөгө көмүп салдым. После чего положил её в пакет и закопал. Если говорить о личности Овчинникова, он... Кылмышка шектелип кармалган 30 жаштагы Андрей Овчинников буга чейин да бир нече ирет кылмышка барып, тоно, зордукту жана аскердик бөлүктү өзү билип таштап кетүү беренелери менен соттолгон. Акыркы убакта Чолпон Ата шаарындагы номер 44 жаза аткаруу мекемесинен качып кетип издөөдө жүргөн. Находился в розыске. Ал эми көз жумган өспүрүм кыздын багуучусу Бактыгүл Лидия жоголгондон кийин из жашырган. Көп өтпөй Аламүдүн районундагы дачалардын биринен колго түшүрүлгөн. Айта кетсек, бул айым акыркы 3 жылдан бери Юлиянын үйүндө жашап, бала багуучу катары иштеп келген. Я приехала, там у меня работает друг. Арашан айылындагы дачаларды кайтарган досумдун үйүнө конокко баргам. Ал жактан Андрей менен тааныштым. Эртеси эртең менен кетейин, мен баккан Лида жана Настя үйдө жалгыз калышкан деп камынып баштасам, Андрей жол кирем жок дегенинен биздикине жатып ал деп ээрчитип алдым. Келе жатып бир бөтөлкө арак алып баш жазмай болдук. Үйдөн аракты толук ичтикпи жокпу билбейм, уктап калыпмын. Эртең менен турсам жанымда Настя уктап жатыптыр. Ал эми Лида жок, апасы да келбептир. Анан Юлияга чалдым. Мен масмын, Лида жоголуп кетти деп. Анан барып кайра баш жаздым. Ребенок пропал. Я пьяная, говорю. Шла, похмелилась. Еще не одна.
Жила она у меня. Я ей ничего не платила. Бактыгүл менин үйүмдө бекер жашап жүргөн. Мага жардам берип, кыздарыма көз салып турчу. Акча деле төлөгөн эмесмин. Болгону тамак ашы, жатагы бекер болчу. Ал өзү мен сага жардамдашам. Үйүң эле жашап турсам болду деп суранганынан макул болгон элем. Этот я её кормила, поила. Вот так было. Бул иште алып барган ыкчамликтөө топтун маалыматына ылайык, маркум Лидияны апасы Максим аттуу адамга күнүнө 300 сомго ижарага берчү. Максим Лидияны жетелеп алып Бишкек шаарынын Фучук көчөлөрүндө тилемчилик кылып акча тапчу. Бирок Юля жогорудагы маалыматтарды жокко чыгарууда. Это просто слухи. Такого не было. Ребенок постоянно находился возле дома. Все соседи видели, что она дальше... Кызымды эч жерде эч качан иштеткен эмесмин. Ал үйдүн жанынан алыс чыкчу эмес. Никуда. Вот играла в переулочке или возле дома моего с девочками. Юлиянын үйүнөн чыгып бара жатканыбызда анын кошуналарына кабылдык. Алар Юля бир нече жылдан бери ичкиликке берилип, кыздарын эмес, өзүн караганга чамасы жетпей калган учурлар көп байкалчу деп билдиришти. Бул оор сөз ичет, арак ичет, анан кийин көп кишилер келет буга. Көп кишилер келип, анан бул кызды апасы өзү салбайт, постоянно ичет. Ошол ошодон эле бул кыз анан берки подружкасы акча кетип анан бир нерсе кылышты окшойт. Болмуштар менен жүрөт булар өзү постоянно. А карта иштеткенин билесизби буну? Бул иштебейт. Иштебейт. Иштейм деп айтып атпайбы? Иштебейт, бул толка иштейт. Атасы менен жашайт. Бир карыган орус чал менен жашайт. А күйөөсү жок, айбы? Күйөөсү жок. Күйөөсү көчөдө. Эки күйөөсү бар деп атты. Жок. Бир эле. Күйөөсү вообще эле көргөн жок бул көзүнө. Ушул жерде 7-8 жыл болду. Лидия түрүү болгондо 17 май күнү 9 жашын белгилемек. Ойноп күлчү алдын курагында жашоо менен кош айтышкан өспүрүмдүн тагдыры эч бир жанды кайдыгер калтырбаса керек. Кантсе дагы секелек кыздын өлүмүнө күнөөлүүлөр кешелүү жазасын алып, Лидиянын арбагы тынч алчу күн алыста эместир.